Так, эми угулуп атабы же угулбай атабы ошону айтып койсоңуздар, урматтуу. Мына Замир азыр эфирде, 4 киши эфирде. Азыр көбүрөөк перепост кылып койсоңуздар. Урматтуу Facebook колдонуучулар, биз азыр деген могу азыркы эфирди мен жогорку соттун имаратынан эме чыгарып атам. Анткени бул имаратка бизди Замир Жошов экөөбүздү жогорку соттун төрагасы Замир Курамаевич кабыл алды. Анткени баягы менин выступлениядан кийин Замир Курамаевич менен абдан жакшы маек болду. Ошол маектин негизинде ошолорду айтып берсек. Азыр мен биздин выступлениямды эки блокко бөлөлү. Бир блогун орусчасын мен айтып баштайын, а кыргызча блогун толугу менен Замир айтат. Биздин ушу азыркы чыккан жогорку соттон чыккан маек боюнча Замир Курамаевич менен сүйлөшөбүз. Замир Курамаевич менен сүйлөшкөндө ошону мен эки блокко бөлөлү. Уважаемые фейсбукчане, я стою у здания Верховного суда. Мы сейчас только вышли с приема председателя Верховного суда. С Замиром Джошевым мы зашли и полностью рассказали сегодняшнее состояние судебной системы. Судебная система, о том, как судебная система на сегодняшний день, в особенности институт следственного судьи, стал нотариатом следственных органов. Было понимание, очень хорошее понимание Замира Курамаевича. Он рассказал о своей проделанной работе, то, что он проделывает, как работа происходит. Мы во многих местах мы, оказывается, не видим ту работу, которая проводится председателем Верховного суда. Вообще встречи остались довольны тем, что Замир Курамаевич нас очень правильно понял. И даже во многих местах он поддержал ту часть, что есть действительно очень много слабых мест и очень много прогрехов в Уголовно-процессуальном кодексе. Есть очень много прогрехов в Уголовном кодексе. Он нам показал, что есть моменты, по которым они готовятся к пленуму Верховного суда, чтобы сделать единообразие судебной практики. В этой части мы нашли общее понимание. Также непосредственно мы рассказали о том, что следственные судьи идут на поводу, в особенности Первомайский районный суд с его председателем идут на очень большом поводу у следствия ГКМБ, следствия МВД. Почему? Потому что в реальности, если на сегодняшний день взять реальную картину, то мы прекрасно понимаем, что следственные органы превратились в какую-то коллекторскую компанию. Следственные органы МВД превратились в коллекторскую компанию. Некоторые моменты, некоторые дела по уголовным делам, есть заявитель, если у него есть деньги, если он денежный, если он является родственником или же близкий к телу, к властям, то эти люди выигрывают в процессах, этих людей, заявителей, сажают. Мы показали Замиру Курамаевичу на бумагах, на каждом отдельном деле, как идет двоякий подход ко всем делам. Например, по Первомайскому району, в особенности судей, где городское ГКМБ, ГКМБ по городу Бишкек и Чуйской области, они все идут в Первомайский районный суд, следственному судье. И есть двоякость. Если, например, судья следствие ГКМБ закрывает за
60 тысяч долларов, и где имеется преюдиция, 95-я статья, то есть если идет гражданское судопроизводство, то в данном случае уголовное дело не возбуждается по самой диспозиции. Но следствие ГКНБ, следствие МВД, если это кто-то заказ дал, то по этому заказу они в любом случае идут в суд, взять под арест. Соответственно, чтобы добить это дело и чтобы дело дошло в суд, арестовать его и получить с него деньги, то следственный судья, он им помогает. А есть некоторые случаи, мы по факту показали, по каждому факту показали на бумагах, что есть случаи, когда есть ущербы 3 миллиона, 2 миллиона долларов, но они имеют связи к семье, там, первого, второго, или же имеют близкие отношения к министру МВД, или еще там начальнику ГСУ, то такие дела не возбуждаются и не берутся под стражу эти люди. А те люди, которые не имеют каких-либо родственных связей или не имеют денег, то этих лиц как говорится, и за курицу посадят. Вот мы эти все вопросы показали на каждом примере бумаги. На каждом примере бумаги мы показали. И тогда все-таки понимание председателя Верховного суда было в реальности нами хорошо услышано. Мы оставили по каждому эпизоду мы оставили председателю Верховного суда, по каждому эпизоду оставили бумаги, справки, о которых творится вот такой беспредел. В реальности, если взять вот эту всю ситуацию, то в этой ситуации идет такая интересная вещь. По большому счету, судьи-то используют. Судьи используют. Следователи, которые некачественные следователи, я могу сказать, это некачественные следователи, которые сами интересно трактуют УПК или трактуют УК, те судьи, они практически вынуждены брать под стражу из-за того, что следователь просто наезжают. А на те ошибки следствия они не обращают внимания, потому что они боятся самих следователей. Тогда я и спрашиваю, тогда я и задал вопрос. Я говорю, Алмаз Замир Курамаевич, но зачем тогда им быть судьей, если они боятся потерять место? Должно быть все-таки право закона, а не право телефонного права, да? Вот такие вещи. Он согласился с нами, рассказал, почему это такие происходят. Мы, в общем, в процессе разговора мы пришли к тому мнению, что действительно на сегодняшний день качество следствия полностью отсутствует. И прокуратуре вместо того, чтобы повысить качество следствия, повысить уровень следствия, то прокуратура уже, ужесточает, узаконивает халатность следственных органов. В связи с этим Замир Курамаевич очень нас правильно понял. Надеюсь, что генеральный прокурор Курманкул Токтаралиевич тоже примет меня, примет Замира Джошева, по которым мы тоже можем сказать, что, может быть, Генеральная прокуратура сама инициирует изменения в законодательство, где уберет все-таки утверждение прокурорскими работниками обвинительных актов, где, если они уберут, то институт гособвинения начнет работать. И тогда институт следственного судьи начнет работать. И тогда получится персонализация ответственности каждого следователя. И следователь в этом случае будет качественно работать. Вот в таких моментах мы полностью пришли к какому-то единому пониманию. И в этой части на законодательном уровне, я так думаю, и наши некоторые депутаты, которые просиживают штаны, я надеюсь, они все-таки соизволят выслушать. Я даже готов им дать один законопроект, где надо из
убрать из-под прокуратуры утверждение обвинительного акта. Поверьте, у прокуратуры и так вот так столько возможностей сделать и вести порядок. Но из-за того, что прокурор утверждает, то гособвинитель уже, простой гособвинитель, он уже не может идти против своего руководства, и он тупо поддерживает следователя. А следователь чампалайт, слепит дело и отправит полностью в суд. А судья вынужден вот это беззаконие узаконить своей печатью и своим решением со словами именем Кыргызской Республики. Садыр Нуркожоевич, если вы все-таки смотрите данный эфир, то я бы хотел бы обратиться тоже к вам, и сказать, что судебная реформа, она необходима. Но судебная реформа, как я всегда и везде говорил, это и Замир Курамаевич с этим согласился, что судебная реформа это не замена одного судьи на другого. Судебная реформа это комплекс изменений в законодательстве, это комплекс реформ правоохранительных. Это надо вводить персонализацию. И чтобы очень сильно в УПК большой промах, то, что судья, оказывается, не может вынести частное определение на следователя. Это только следственный судья имеет, а судья, рассматривающий дело по существу, не имеет. Также надеюсь, что все-таки вот это понимание наше Замир Курамаевичем, все-таки она даст какой-то результат о том, что все-таки следственные судьи местных судов, они все-таки придут к тому, что будут выстраивать работу, где будет верховенство права, а не телефонного права. Теперь в этой части я блок русского языка закончу и передам Замиру, и Замир уже дальше проведет блок. Арыбаңыздар, урматтуу мекендештер. Мына бүгүн 11 апрель саат таңкы 7:30 биз Жогорку соттун төрагасы Замирбек Курамаевичке жолугуп чыктык. Менин кесиптешим Канат Зерликович экөөбүз. Эми мындай жалпылап кыска айтканда жолугуш эмне жөнүндө болду? Биз жолугушууда жактоочулар катары сот системасындагы жалпы мындай системалык түрдө орун алып жаткан мыйзам бузуулар жөнүндө кеп кылдык. Мисалга алып айта кетсем, тергөө судьялары тарабынан тергөөчүлөрдүн ишинин үстүнөн көзөмөл жасоочу судьялар нотариуска айланып калган учурлар жөнүндө көбүнесе дайыма эмес, бирок жалпысынан мындай көп учурда нотариустун ролун аткарып калган көйгөйдү айта кеттик. Жана башкалар, эми алар калың журтка белгилүү. Мен эмнени айткым келет? Замирбек Курамаевич чындыгында мындай иштейин деп сот системасына өзгөртүүлөрдү, реформаларды киргизүү каалоосу жана ошого эмгек жумшап жатканы көрүнүп турат. Мисалы мына бүгүн эле эмес, мен мурда күнү деле башка бир конкреттүү иш боюнча мыйзамсыздыкты айтып келип жолугуп кеттим эле. Дайыма 7-ге келет экен жумушка. Балким андан да эрте келет, бирок 7-лерден кабыл алып баштайт экен элдерди. Таңкы 7-де. Көпчүлүк таңкы 7-де иштемек турмай түш көрүп жаткан болот. Бул да болсо мына иштеп жатканын жана чоң эмгектер жасаганга даяр экенин көрсөткүчү деп эсептейм да мен жеке. Ошол эми болгону мындай адамдарга мен ойлойм, жактоочулар дагы жана башкалар ким көмөктөшө алса, көмөктөшүш керек бир гана. Анан эл дагы баягы азыр журналисттер чыгып, блогерлер чыгып, ар кандай сотто орун алып аткан мыйзамсыздыктар жөнүндө айтып, аларды чагылдырып ошол окуяларды. Мындай журналисттер да бар. Ошолор аркылуу биз сөзсүз жеткирип турушубуз керек көйгөйлөрдү, кемчиликтерди. Ошондо жогорку соттун төрагасына жетет,
башка бул реформа багытында иштеп жаткан, иш алып барып жаткан адамдарга мыйзамсыздыктар жөнүндө, кемчиликтер жөнүндө маалымат жетип, сөзсүз жылыштар болот деген үмүттөмүн. Жалпысынан жолугушубуз ушундай болду. Анан биз албетте кемчиликтер жөнүндө эле айткан жокпуз. Мен мисалы өзүм билген мындай кесиптештери менен да угуп жаткан жакшы судьялар жөнүндө да айта кеттик. Себеби алар жөнүндө да маалыматты жеткириш керек. Жакшылар дагы да жогорку кызматтарга, жогорку сотторго көтөрүлө бериш керек. А мындай өзүнүн милдетин жасай албай аткан, ыйгарым укуктарын аткара албай аткан судьялар бул системадан алыныш керек да. Тазаланыш керек система. Жалпысынан ушундай, көңүл бурганыңыздарга рахмат. Мына ушундай жакшы манай менен чыктык. Эми бул сөз жүзүндө калбайт го деген ой менен кетип бартабыз. Замир Курамаевич мындай кол кармаштык, жардам бергиле дейт, жардам бергиле болгон судьяларды. Мына мен билесиңер, мен как она есть айтам. 1-Май район сотунун следственный судьялардын кылгылыктарын толугу менен айтып бердим. Шырматов деген судьянын мыйзамсыз ошо кылган төргөчүнүн мыйзамсыз аракеттерин толугу менен айтып берди, кагаз жүзүндө дагы. Ош областында төргөчүлөрдүн мыйзамсыздыгын Ош шаардык сот эмне кылганын айтып бердик, толугу менен айтып бердик. Ошол жерде Замир Курамаевич дагы абдан жакшы мындай сунуш айтты, мына Замираны айтып кетти, жакшы сунуш айтты, что Кыргызстанда силер жардам бергиле, ушундай мыйзамсыз эмелерди мына айтып тургула. Ошол айткандын бардыгын толугу менен жеткирип туралы. Мына журналисттер ошолор дагы айтып турлу. Бирок журналисттерге да айтып кете турган нерсе, силер кээ бир жерлерде мындай иликтөөлөрдү кылып атканда, кичине мындай юристтер менен сүйлөшүп туруп иликтөөлөрдү кылсаңар, ошондо туура болот гана. Ошон үчүн мына эми кандай натыйжа болот? Биздин ошо Замир Курамаевич менен болгон сөздөрүбүз кандай акыркы результат берерин күтөлү. Мен ойлоп атам, Замир Курамаевич эми айткан сөздөрүн ошол жерде чогуу мындай биргиликтүү иштешели деген бул кагаз ретинде же мындай сөз ретинде эле калып калбастан ишке ашырган ретинде көрөлү. Ошон үчүн урматтуу Facebook колдончулар, барыңарга орозонун бүтүшү менен айтым кечеке өтүп кеткен айтымыңар майрек болсун, жакшылыктын үстүндө жүрөлү, Кыргызстаныбызда тынччылык болсун, анан мыйзамдуулук орношсун. Алга Кыргызстан!